Ютуб көрүүчүлөргө, достор, мына ушул кара тайды көрсөтүп берели, достор. Бишкектен келген экен. Чоң кулун издегендер көрөсүңөр, достор. Бою жакшы, кулунга аябай чоң экен, достор. Жылкынын теги бишкектики экен. Үч бутак кашка, достор. Хадиске 100% ал келбей калыптыр, бирок жакындыктары бар экен. Так, кашкасы бар экен, мурдун учундагы жок экен. Болбосо, достор, хадистегидей болмок экен да, хадисте айтылгандай. Буту колу таза, жеп ичкендери жакшы экен, достор. Кулун бир аз арыктап кетиптир, жол жүрүп, энесине бөлүнүп, кыйналып. Негизи бою башын көрүп турасыңар, аябай чоң экен, достор. Буту колу узун. Кулундардан, азыркы кулундардын чоңдорунан экен, достор. Чу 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 чу. Арка жактары, буту колуна, ден соолугуна, ичип жешине жооп экен, достор. Номерлерди астына жазабыз. Кулун азыр, достор, акысы да турат. Марсель, кулундун акчасы канча? Акча 85 000 сом, кеми бар, ака. 85 000 сом, кеми бар экен, достор. Сурашып берсин. Келип да көрөсүңөр, кулун чоң кулун экен, достор. Буттарын да көрсөтүп коеюн, бут колу да таза экен. Кашкалары, буттары таптаза, достор. Арткы буттары баары жакшы экен.